Келиңгиле да, тургула десе, баарыбыз туруп атабыз да. Кандай ушундай болуп атат? Ушу кантип турабыз ушу? Дагестанда аксакал кафеге кирип келатат, бүт баары туруп атышат. Аксакал кирип келди, бүт баары туруп алышты да. Милициясы да, көрдүңүздөр да, милициясы да туруп алды. А биздин аксакалдар келсе, көңүл дагы бурбайт, ордунан автобуста дагы турбайт. Ошо бузулуп баратат да, тез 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 кетип баратат бузулуп. Мына бир 30 жылдай дагы кармалып, кайра салтыбызды тирилтип аткандай болгон элек да, бирок катуу кетип барат да. Мисалы, мынагу аябай бейчеки оюндар, бейчеки тойлор, уят, жанагы салтыбызга келишпеген, наркыбызга келишпеген нерселер болуп атат. Азыр жок тартип. Тойдо баары бир, кээ бирлери, жаштары төрдө отурат, жаңы келген келин асманда отурат, молдодон да өйдө отурат, аксакалдардан да өйдө турат, кайын ата, кайненелерден да өйдө турат. Мына ушундай салт бузулуп отурабыз. Анан тамада келип, келин келатат, тургула десе, баарыбыз туруп атабыз да. Кандай ушундай болуп атат? Ушу кантип турабыз? Ушу качан тыйылат ушу? Бул деген аксакалды сыйлабастык, бул өзүбүздүн салт жоготконубуз. Ошончо 400 киши туруп, ошо келинге жүгүнөйүн деп турабыз да, келинге. А жанагы жүгүнүмүш эткени ал артист кошо жүгүнүп жүр, шоу, шоу ал, жүгүнүп эмес ал. Анан кеңкейип төрдө отурат. Ошо төрт жанагы 18, 19дагы төрт жаштар ошо төрдө отуруп, асманда. Бул үйлөнүү эме эле шоу болуп баратат, урматтуу туугандар. Ошон үчүн ажырашуу аябай көп болуп атат, ажырашуу аябай көп, анткени биз салтты билбей калдык. Улуулар өзүбүз түшүп бератабыз алдына, өзүбүз пазынып атабыз алардын алдында, пазынып. Ошо жанагы чоң эме менен алып келатканда, кермен кылып, алдынан төрт джип, артынан төрт джип, анан дагы бир 10 машине, анан чоң музыка. Ошондо эле биз пазындык. Жанагы эр токуганда эле мингени кыйшык деген ошол да. Али келин келе электе эле биз мындай пазынып калдык, келиндин алдында пас болуп калдык. Атаң «Москвич» менен келет, апаң экөө, а келин лимузин менен, президентский сопровождение. Президенттики да мынча эмес, урматтуу, Путиндики төрт эле машина, бул жерде 10 машина барат, 10 машина. Путинди эч ким мынтип кол чаап тоспойт, урматтуу. Биз болсо мына ошондой. Ошон үчүн, урматтуу, бүт наркыбыз кетип атат, салтыбыз кетип атат. Ошон үчүн, урматтуу, кайра кайтарайлы. Мен айтам, келин келсе, оон эрге эле эшиктин алдында жанагы эме бар го, парда.